күмбүр келип, ал жерде пассажирский да бар экен, грузовой да бар экен, баары конуп эле кадып кете кеткен. Анан бул экипажды сурасак, үч жолу келген дейт. Бул 4 айдан бери иштеп жүрүп, Гонконг, Бишкек, Бишкекке келип, Дазафрака, Стамбул. Опыты бар, биздин регионду жакшы билген эмелер келди. Жетчиктер. Мен биринчи жолу десем, жок, азыр биринчи, бул 3-жолу, 4-жолу келип жатат. Азыр кээ бирлер уу алып келип атат, бул жерде мен тууган жашап жүрөм. Ошол мен баары менен эмет кечке чейин итогун чыгартып. Кызматкерлери бар, бар. Аэропортто иштегендер бар кээ бирде. Шаарга барып иштегендер бар. Силерден мына көрбөйлү. Мындай басып эле көрсөңүз азыр. Касода да? Да, конечно, арман да адам канча метр ылдамдык менен, километр ылдамдык менен болду. Гонгондо канча менен болот? Иә. Ваши тяпки, горки. Ушуну үстүн караган киши жок ай. Поближе вот нас. Эм, яппич. Аржан, Аржан. Аржан, там видео фильм кеткен жоқ. Аржан, видео кеткен жоқ.